Саламатсыздарбы, урматтуу Бишкек шаарынын тургундары! Кечээден бери бизге абдан көп кайрылуулар түшүп жатат. Бул баягы «Газпром Кыргызстан» ишканасына байланышкан десем болот. Октябрь, ноябрь, декабрь айларындагы 3 айлык төлөм бүгүнкү күндө социалдык аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, пособия, жөлөк пул менен жашаган үй бүлөлөргө, мындай ылдыйкы катмардагы жарандарга абдан көп көйгөйдү жаратып аткандыгы, оор болуп аткандыгы дагы да түшүп атат да. Анан кечээ бул маселени биз тийиштүү комитетте караганбыз, билесиздер. «Газпром Кыргызстан» ишканасынын жетекчилиги келген, ал жерде бир катар суроолорду бергенбиз, бир катар жоопторду алганбыз. Анан ошол алкактан биз сунушубуз баягы аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн кызыкчылыктарын коргоо максатында мөөнөтүн узартуу маселесин сунуштадык. Ал ишкананын жетекчилиги бул маселеге дагы ою түз жана туура кабыл алуу менен маселени өздөрү ушул 6 айлык, жарым жылдык мөөнөткө узартуу маселесин карап, жакынкы күндөрү чечим кабыл алаарын, мындайча айтканда, оозеки биздин сунушубузду макул кылып, ынангандыгын белгиледи. Буюрса, жакынкы күндөрү алардын ички процедуралык баягы тийиштүү бөлүмдөрүнөн макулдашуулардан өткөндөн кийин расмий жарыялайбыз деп кабарлашты. Азыр ошол чечим чыкканда дагы кабардар болосуздар. Биз дагы ушул мөөнөттү сиздерге ачык жарыялап коебуз. Буюрса, баары жакшы болот, ийгилик болсун. Ассалому алейкум, урматтуу достор! Кечээ мен эфирге чыккам, түз эфирде. Көпчүлүк эл жакшы кабыл алды, ар кандай отзывдар келип атат. Анан эфир өтө узак болуп калды деп атат. Ооба, мен жай сүйлөдүм, мындай чарчап тургандыктан көп пикирлерди мындай созуп айтып калдым да, ошондуктан узак болуп калыптыр. Акыркы 5 жыл аралыгында ошол Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровдун ортосундагы мамилелер жөнүндө айткам. Эми азыр Ош шаарындагы былыктар жөнүндө көптөгөн маалыматтар келип атат. Мындай да, кээ бирлер мынтет да, ушул сен сатылып, анан тигинтип мынтип, бирөө акча берип, антип мынтип деген сыяктуу сөздөр, комментарийлер болуп калат. Эми мен, өзүңөр жакшы билесиңер, көп жылдан бери Америкада жашайм, өзүмдүн ак мээнет менен акча табам. Мага эч кимдин акчасы, тыйын тыпыры, тигинси мунусу кызык эмес. Ошондуктан мени эч ким да сатып да ала албайт. Жанагындай ортого түшкөндөрдүн эч кимисинин сөзүн укпайм. Салам алейкум, кыргыз элим! Менин атым Байман. Мен бир жыл мурун Түркия мамлекетинен операция болуп келгем. Азыркы учурда кырсыктап, кайра артымда темир сынып калды. Кайра тез аранын ичинде барышым керек болуп атат. Көп бассам, ооруп, кыйналып атат. Мен дагы досторума окшоп жүргүм келет, күлүп жайнап. Жардам берип коюңуздар, урматтуу кыргыз элим. 100 сом, 200 сомдон болсо дагы жардам берип коюңуздар, кайдыгер карабаңыздар. Ошондуктан ушундай учурда маалыматтар топтоло берет да. Эми өткөндө Адылбек Касымалиев барганда жыйында айтты, Ош шаарында 44%ке инвестиция азайып кеткендей, то есть 24-жылга салыштырмалуу 25-жылы 44%ке инвестиция аз тартылган деген. Анан бул деген еще неме да, 40%тен ашык бизнесмендер ар кайсы жактагыларга чыгып, камалып, соттолуп, Өзбекстанга качып, кыскасы, быркын тыркыны чыкты. Эмне үчүн болду мунун баардыгы? Бир жыл Жеңишбек Токторбаев барып, Ошко мэр болду, жолдорду, көчөлөрдүн баардыгын иреттеп, снос кылып, бузулуп, ал кишинин аты снос мэр деген атка калды. Анан албетте кинону жакшы тартты, пиарды жакшы кылды, ар кандай мимикаларды, жесттерди сонун кылат экен, сөздү абдан жакшы сүйлөйт экен. Ошондуктан ал кишинин пиары абдан катуу болду. Бул карапайым элге жакты. Бирок деген эмне үчүн 44% инвестиция азайып кетти деген суроого келе турган болсок, Жеңишбек Токторбаев бул Камчыбек Ташиевдин ошол эң ишенген кадрларынын бири, мындайча айтканда, Ташиевдин классташы. Ал ошол кызматка Ташиевдин аркасы менен келген. Ошон үчүн ага карт бланш алып, анан абдан көп акча бөлүндү. Ошол акча менен анан курулуштарды жүргүздү. Ал курулуштар кандай жүрдү? Ал жерде, Ошто. Ким бетон чыгарса, ким кирпич чыгарса, ошолордун баардыгын куугунтуктап, ГКНБ аркылуу кысымга алып, базарларын тартып алып. Кечээ Мырзахматов жөнүндө айттым го, Мелис Мырзахматовдун көп мүлктөрүн мамлекетке кайтарабыз деп, сотко берип, антип мынтип сотко сүйрөп, жүдөтүп, прокуратурага чакырып, кыскасы, аябай жүдөттү да. Андан тышкары да толгон токой чиновниктер бар. Анан эмне үчүн бетон менен кирпич чыгаргандарды душман катары көрөт? Анткени өзүнүн Жалал Абадта заводдору бар. Ошол бетон, жанагы бордюрларды, брусчаткаларды, тиги буларды чыгарган. Анан кечээ жакында видео чыккан, эсиңердеби? Бир жанагындай брусчаткабы, бир нерсе ташты алып барып өөп, андайды жакшы кылат го ал киши, абдан шоуну жакшы кылат. Анан ошентип өөп аткан бир брусчаткасы чыккан да. Анан ошол жерде ошол брусчаткалар өзүнүн заводуна чыгат экен. Жалал Абадтан чыккан немелерин алып барып туруп, мисалы, Жалал Абад менен Ош шаарынын ортосунда канча расстояние? Ошол жерден барганда анын жол кире акысы кошулат, тигиниси кошулат, мунусу кошулат, ошентип отуруп, анан ал тиги стройматериал кымбатка түшөт да. Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Жаңы клиникабыздын ачылышына карата 20%га чейин жагымдуу арзандатуулар каралган. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүүнү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: Митино метросу, Пятницкое шоссе көчөсү, 35. Телефон номерибиз: 8 925 103 27 77. Анан Ыдырыс Исаков болсо азыр талдоо кылып атыптыр. Ал жерде жанагы Оштогу кээ бир жерлерде ашыгы менен эле бордюрлар, бетондор колдонулган курулуштар көп экен. Себеби дегенде, өзүнүн заводунан чыккан продукциялар ошол жерге, Ош шаарына колдонулат экен. Эми ал менен эле тим болбой, жанагы мисалы, мэрияга салым кошпойсуңбу, спонсор болбойсуңбу деп көп бизнесмендерге тийишет экен да. Алар болсо: «Жок, биз эми шартыбыз келбейт», тигиндей мындай дегендерди ГКНБ аркылуу куугунтуктатып, маски шоу кылып, ошондой операцияларды жүргүздүргөн да. Курсан деген киши бар экен, Кара Кулжалык. Ошол Оштун четинде фермердик немеси бар экен, уй букаларды багат экен, уй бука там, малдарды багат экен. Анан ошонун бир 3 гектар жери бар экен шаарга жакын жерде. Анан ошонун мэрияга өткөрүп бербейсиңби десе, тиги жок, өткөрүп бербейм десе, ошону ГКНБлар барып алып, фермерди, уй баккан, кой баккан, эчки баккан, жылкы баккан фермерди барып алып туруп, маски шоу кылып кармап атат да. Жанагы Гавайинин ээси Журат Абдуллаевди тиги маски шоу кылып кармады эле го, ошондой кылып турупчу. Эми ушуга чейин до чего докатились да. Анан кийин ошентип Оштогу бизнесмендердин баардыгы туш тарапка тыркырап быркырап качышты. Анан дагы мындай маалыматтар бар. Керек болсо, тетиги Ысык Көлдөгү айрым мектептердин курулуштарына дагы Токторбаевдин заводунан чыккан кирпичтер ташылып, ошол жака алып барып, тиги келишимдерди түздү деген маалыматтар бар. Бирок муну такташ керек да. То есть ал жерде абдан чоң кызыкчылык болгон. Ошол кызыкчылыкка жараша ошондой акча бөлүнгөн. 6,5 миллиард деп атат, андан да көп деп атат, билбейм, ушунун тегерегинде. Аябай эми бул деген абдан чоң сумма да. 6,5 миллиард сомдон ашык акча бөлүнгөн, ошол курулуштардын баардыгына жумшалган. Ошонун аркасы менен эмне болду? Инвестиционный климат талкаланды. Ал эми карапайым элге эмне жагат? Карапайым элге болсо жанагы так, тетиги мынау жер, мынуну бузгула, мынуну, тетиги козерогун бузуп таштагыла, тетиги тосмосу лишний экен, албайсың тетигин деп, анан кызматкерлерин урушуп, таңкы 6да, 4тө, 5те тургузуп алып, орун басары Сонунбек Жунуспаевди тиги багымда окуп кечигип калдым десе, эмне, бир жериң акпы деп шылдыңдаганы эсиңердеби? Ошондой ошентип баягы өзү кызматкерлердин баарын таңкы 6да тургузат дагы, 5те тургузат дагы, анан дикилдетип чуркатып, видеолордун баарын тартат дагы, ошо менен жок болуп кетет. Токторбаевди күндүз издеп барып таппай келдик деген адамдардын кайрылууларын дагы көрүп калганбыз Фейсбуктан. Анан бир канчалар айтчы, ош күндүз барсаң таппайсың ал кишини депчи. Анан мен бир мындай да, ошол бир кыдырганда бир 10 000ден 15 000 шагка чейин чуркашат экен да, басат экен да. Күнүнө ошончо баскан адам арыкташ керек да, арыктап кетиш керек да. Мисалы, мурда Токторбаев семиз болсо, кийин апарык болуп, стройный болуп калыш керек эле да. А бирок Токторбаевди карасаңар, формасы вообще өзгөргөн жок. Демек, бул киши барат, 2 сааттан кийин видеону тартат дагы, все, жумуш аткарды деп, порученияларды бердик деп барып туруп уктайт да, тамак жейт да, анан кийин анан эртеси кайра жаңы кинону тартат да. Анан эми нар жакта дагы көптөгөн былык иштери бар. Андан тышкары, жанагы ГИКтин үйлөрүнө деген жерлерге өзүнүн үйлөрүн салып алды деген сыяктуу дагы бир иликтөөлөр, немелер болуп атыптыр, кылмыш иштери козголуптур. Кечээ жакында жанагы социалдык объектилерди жанагындай жеке менчик объектилерге айландырды деген сыяктуу маалыматтар түштү да. Кыскасы, ушундай бардак бар. А карапайым элге эмне жагат? Элге болсо снос кылгыла, алгыла, бузгула деген нерселер жагат. Албетте, сностун жакшы жактары да болду. Ошто бардак жайгашып калган, жанагындай жолдун ортосун тосуп калган үйлөр көп. А бирок деген өзүнө ыңгайлуу бизнесмендердин мүлктөрү, аянтчалары, жерлери эч кандай буздурулуп, эч кандай снос болгон эмес. Тескерисинче, каяша кылган айрым бизнесмендердин жана айрым чиновниктердин ошондой бир кичинекей күркөсү болсо же болбосо магазини болсо бузулуп, анан анын ордуна болсо өзүнө жакын адамдарга берип, мына сен могу жерге бизнес ачып ал деп туруп берип койгон учурлар болгон да. Бул кайсы мыйзамга, кайсы сотко жана кайсы эрежеге сыят да? Эми мисалы, башка дүйнөнүн башка өлкөлөрүндө, ушундай цивилизациялуу мамлекеттерде, Европада, Америкада, башка жактарда элестете аласыңарбы? Ошентип ар бир нерсени жасаш үчүн, мисалы, мейли, красный линиядан ашкандарды тиги генплан менен жасасын, анан нар жактагы жанагындай талаштуу жерлерге деген соттун чечими чыгыш керек да. А сот бергенден кийин, сотко бергенден кийин соттун чечими чыкканга чейин күтүш керек. А булар болсо барып барып бузуп бузуп туруп, анан ошентип пырпыратып, анан баарын четинен кубалады да. Этегинде жанагынтип фермерге чейин кетти. Анан карапайым элге болсо жагат, ошондой нерселер жагат, анткени жеке жашоосунан кыйналган, жанагындай бир жашоодо мындай ар кандай кыйынчылыкка туш болгон, анан кийин деги эле акчалуу адамды, джип айдаган адамды, барсетка кармаган адамды, курсагы чоң адамды, деги эле атка минерлерди, дагы бирөөлөрдү, мындай ийгиликтүү бизнесмендерди көрсө деле, буларды атыш керек, камаш керек, буларды кустуруш керек деп жаалап кол чапкан элдерди да түшүнсө болот, анткени алардын жашоодогу мындай көп адилетсиздиктерге туш болгон. Ошол себептен Токторбаевге окшогондорду Робин Гуд катары, чындыктын, адилеттүүлүктүн жактоочусу катары сүрөттөп, ошолорду кумир кылды да. Ошон үчүн Токторбаевка асылгандардын астында комментарийлерди көрсөң, ашатып, сөгүп, тилдеп атышат, Токторбаевдин кылганын бирин кыла албайсың, тиги бу депчи. Мага дагы ошондой комментарийлер келет болуш керек, бирок мага баары бир да. Мисалы, мен Америкада жашайм, мен мисалы со стороны көрүп атам да, анан маалыматтарды чогултуп атам. Ошол себептен мен көргөн нерселерди айтып атам да. Бирок эртең ушунун баардыгы, былыкчылык, быкычкынын баардыгы чыгат, акырындап чыгып келип атат да. Эми ал жака да жетет кезек. Ошол жерде, ошол кезде анан көрөсүңөр да, ким патриот болот, ким чындыктын жактоочусу болот, ким акыйкаттыктын жактоочусу, ким эл тарапта, ким өзүнүн чөнтөгүн толтурган, жеке кызыкчылыгы тарапта болгонун ошондо көрөсүңөр. Ошол, достор, эфирди узакка созбоюн, ушинтип кыска кыскадан улам бир эфирлерди чыгып, ар кайсы темаларда силерге кызыктуу маалыматтар болсо бөлүшүп турам. Анан силер болсо максималдуу түрдө репост кылгыла, группаларга, тияка бияка бөлүшкүлө. Көрүшкөнчө сак саламатта болгула. Мен болсо жолумду улайын, анткени тирилик кылыш керек. Мага Токторбаев жардам бербейт, мага Камчыбек Ташиев жардам бербейт, эч ким акча бербейт. Ошон үчүн мен тирилигимди кылышым керек, бала чаканы багыш керек деген маселе бар. Бирок ушундай нерселерди көргөндөн кийин айтпаганга дагы болбойт. Сак саламатта болуңуздар, пока.